Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын, достор, Жаңы Ноокат айылдык аймагындабыз. Жаңы Ноокаттан, достор, бүгүнкү чыгарылышта бир аты чыгат. Келишкен кара кашка, жоон жолбусунан келген чоң аттын сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Чыгарылыш тууралуу аттын ээси Айбек бир толугураак маалыматын берет. Анда аттын маалыматына чогуу күбө болобуз, достор. Айбек, ассалому алейкум. Салам алейкум, аке. Ден соолук, иштер жакшыбы? Тынчсыңбы, кел көрчү, иштер жакшыбы? Кандай? Тынчсыңбы? Бул Айбекти мен кыскача тааныштырайын сиздерге. Айбек бул Россиядан любой түрдөгү жылкыны ташыйт. Кааласаңыздар, дончактын таза кандуу бээлерин, дончактын бир өспүрүмдөрүн, мына ошон келишкен кара кашкалардын түрүн алып келет, иншалла. Айбек, өзүң да кыскача маалыматын эми ат тууралуу бересиң, а андан кийин доставка тууралуу да сүйлөшөбүз. Заказ бергендерге буйрутмаларды аткарып бересиң, а? Азыр биринчи аттын кайманатын айт, а андан кийин сөздү улантабыз. Кайманатын, аке, Парламент деп койдук. А, Парламент. Парламент. Машалла, Парламент акыйкатта чоң ат экен негизи, жоон жолпулугу. Эми бул аттын жашы канча болуп калды? Жаш, аке, 5 жаш. 5 жаш, эки асы. Кулунунду алып келганбыз, аке, биясы менен. Энеси менен келген. Биясыны 8000 долларга сатканбыз. 8000 доллар кеткен энеси. Биясы, а. Мына, достор, чатка аяктын Bularga тилиндеги. Кичине кичине чогулуп, ялаларга салып o'rgatib qo'ydik. Үйрөтүлдү. Ооба. Анан Чоңлугуна караганда буну чуркашы ham жакшы экен. Мындай весине салыштырмалуу деген, а? Ооба. Так дечи, машалла, бул аттын жанатан бери жанына келбеппин да мындай. Бойдагы, кудай кааласа, Мына 170 кило. 170тин үстү чыккырай. Туура. Машалла, Парламент. Көкүрөктүн кеңдиги мына ушундай болсо керек. Мына ушундай, ушунчалык болсо керек. Төрт казыгы тазабы? Таза, кудай кааласа. Жер ичи, hamma yog'i. Така жок экен, а, Айбек, а? Такасы жок. Такасын жомуруп таштадык. Сатыш ойдо жок эди. Бабыда турган эле деп кой. Ооба. Бабыда турган ат. Бар экен, сатыш керек да эми, а? Өзүң алиги күчтүү нерселерди энчиге алып коет экенсиң да. Ооба. Тандап туруп. Жаштыгымда ham 8000 долларга бермегенмин, аке. Өзү кезинде, убагында, а? Келген мага. Машалла. Эми бул атты алып туруп, такалап, минсе дагы формасына чыгат экен да. Кудай кааласа. Бою 170тин үстү да. 170 кило. Парламент. Чеке, бир бастырың, эми бир аз ташыркап атат, достор. Така жоктугунан бир аз ташыркап атат. Анан семиздиги да семиз. Чабып көрсөтүшүнүн чындыгында кереги жок. Жылоо, кирип чыгыштары жакшыбы? Ha да, бир кагын чыгана бир. Ha, болду. Жаныбар тогу жакшы экен. Семиз экен. Ошол үйдөн ушул жерге келги чейин тер басты, Айбек, а? Тер басты, ооба. Тер басып кетти. Парламент алдыңыздар, достор. Жеп ичиши, ден соолугу? Кудай кааласа, мына жебиши теринде турат. Теринде турат, а? Ден соолугу жакшы, а? Кудай кааласа. Мүнөзү жоош, а, кармаган характер, а? Жоош. Эч кандай жаман адаты жок, а? Кичине корстугу бар экен. Эми мындай тээп тиштеп өнөрү жок, а? Корстугу эми балки тездиги да, бу, а? Жакшы. Айбек, Парламенттин эми баасын айт, бир келиштирип, эл сурай турган кылып, канча дейбиз? Баасын, аке, 10 миң доллар деп атам. А, 10 миң доллар. Кеми бар, а? Кичине кеми бар. Соодалашып, достор, баалашып көрөсүздөр. Жаш кезинде буну 8000 долларга берген эмесмин дейт. Биясыны 8000 долларга сатканмын. Энеси 8ге кеткен деген, а? Энеси менен чогуу. Өзүн дагы берген эмесмин дедің, а? Ооба. Өзүн дагы, а? Өзүм дагы 8000 долларга. Эми чоң ат экен, эми машалла. Бул экен да. Жанында мен дагы тартып коеюн, 70 75 боюм бар менин. Болду, сенен бийик, сенен бийик. Сенен бийик болуп турат өзү негизи. 70 плюс деп айталы, 70тин калп үстү. сүйлөгөн керек. 70тин үстү экен да. 10 миң доллар, достор, кеми бар. Соодалашасыздар. Бул Айбекке эсебинде дыйканчылык болуп калыптыр. Келип, колун кармап, соодалашып, баалашып алсаңыздар болот. Берем, анча мынча оттар, биялар зарыл болсо, кудай кааласа, дастап Ошол тууралуу, Россиядан буйрутмаларды алып келем. заказ берсе, алып келесиң. Телефон номерди азыр жазабыз экран бетине, жазып койдук. Полторашка Анан дейби. үйүрү кандай бунун? Үйүргө койгон жокпуз, аке, туура. Бирок койсо болот, а? Койсо болот, кудай кааласа. Такиликтери жакшыбы мындай? Чувство бар. Бээлерди көргөндө? Ha, бар, ундай бар. Жакшы. Айбек, соодаңы берсин, укам. Бир жакшы клиенттер келсин. Майли. Буюрса, бир атты, бир адамды ушундай аттуу кылат экенсиң, иншалла. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.